Assalamu alaikum aşına keç kanalın görücüleri, cana yazılıkçıları. Biz o şarında Japalağın Ovazarından video tartın ulan tutağız. Bugün 23 May 2021 yıl. Aptağınca cekşen bir. Kişine özgözülür var. Ben de özümde hazır bayka otam çındığında. Buna ki burada porterler turgan tarapta. Bulcakta uşul çikolor, cana maçiz aralaş turup alttır, labolor. Porterler olsa gövnese uşul uşul naves jaktın tüyündö jana bul jakta eng çetki mula perimetрларда туруп алыптыр. Ушундай өзгөчөлүктөр болуп алыптыр. Сиздерге да багыттап айтып коёюн. Мынакы урматтуу көрүүчүлөр, кайсыл жакта көптүгүн көрсөтүп коёюн. Ба кирип атканда эле мурда оор жүк ташуучу унаалар турган тарапта тагыр айтканда бая тракторлор турган тарапта ушул жактан башталып калыптыр портерлер коюлган. Эми чындыгында мында башаламан болуп калыптыр портерлер дагычы. Мурдагы өзүнүн иретинде эле болсо эле жакшы эле. Сен ар жерде мындай арал болуп осуруп болуп туруп калыптыр. Эми аракет кылып көрсөтө берели сиздерге. Мо сразу эле сатылган унаанды көрсөтүп кетейин. Портер 133 CRJ 2. Кабинанын үстүндө багажнигі бар. 2015 жылы чыгарылган коробка автомат. 8000 долларга сатылыптыр. Kia Bongo 3 будка рефрижератор менен 2017 объемы 2.5. Биздин туруктуу көрүүчүбүздүн унаасы экен. Артка овалдарына көрсөтөйүн. Дөңгөлөктөр протекторлор жакшы эле абалда. Мультироль, бул жакта антизанос, коробка автомат, USB AUX разъёмдору бар. Мындай складной ключтөрдө экен. Так, отургучтарында жана күзгүлөрүндө жылытуу системалары бар. Айтылыш баасы 11.5 миң доллар. Доллар дагы бир аз түшүп баратат, кыйла эле. Бир жума аралыгында 1 сомдон жогору түштү. Азыр мен акыркы билген маалыматтарга караганда 1 доллар 83 сом 50 тыйын да болуп калды деген маалыматтар бар. Портер экин канча деп атасыңар? 16. 16 миң долларбы? Жылы канча? 20. 2020 экен. Ага. Мынакей фарла сүрөттөрү да кичине өзгөргөн. Байкасаңыздар. 2020 жаңы портер десеңер, мына портер 2 десеңер ушул. Электро күзгүлөр 5-6 күн болду дейт вагондон түшүп алганыбызга. Мультироль, кожаный рульдар дагы. Отургучтарда жылы жаңыраактарда мына байкаганыңыздардай кара боз комбинированный кожа болуп калган, кондиционер, печка, коробка, автомат. Өзүн мындай оригинал монитору навигациясы менен кошо экен. Жакшы. Алдында да камера барбы? Алды аркасында да бар экен. Видео регистратор да бар экен, а? Жакшы. 16 000 доллар дедиңер, а? Жакшы. Портер 2 нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. 133 CRJ 2015. Айтылыш баасы 800 миң сом. Кондиционер, печка, пробеги 186 миң километр. Коробка 6 ступка, механика. Дагы бир свежий келген портер 2. Бир айдай болду деп атат. Эси нарашка коюлган. 133 CRJ 2018. Айтылыш баасы 1 миллион сом деп атат. Борттун ичин көрсөтөйүн. Так, бул жакта USB AUX iPod разъёмдору бар, антизанос, кондиционер, печка, так, күзгүлөрүндө жылытуу системалары бар.
Пробеги канча болуп калган таксир? 114 000. 114 000 километр. Kia Bongo 3. Нарашка бар. 2004, объемы 2.7. 700 000 сом деп атат. Азыр кардарлар келип, унан текшерип көрүп атышат экен, көп тоскоолдук жаратпай эле колу. Ушунун жанында турган дагы бир Kia Bongo 3 будка музаткычы менен жылы 2008, объемы 2.9. Баасы канча деп атасыз? Уалейкум ассалам. 450 000. Январда келди. Кыргызстан номери турат. Музаткыч иштейби? Иштейт. Кореядан алып келинген да? Курганск областынан. Курганск, Россиядан келген. Ооба. Себеби жылы туура келбей калат. 2015'ten башталып аткан азыр. Мындай уруксат берилген. Бул жагында көрсөтүп коёюн деп атат мына. Будканын ичин көрсөтүп коёюн. Бардыгы тең өзүнүн ордунда иштейт деп атат. 450 000 деп атас, а? Басында эле мында караганда жакшы эле айтып атасыз. Күн ысып кетти. Азыр ушундай унааларга көп суроолор көп болуп атат. Ошо тоого тер жерин айтып кояриңиз. Биздин каналдан кардар чыгып калышы мүмкүн. Немеде чын айтайын, 2 айдан бери чыга элекмин да. 2 айдан бери. 411 бербедим да. 410 бербепсиз эле 2 ай мурун. Эми кичине болсо бере беришиңиз деле мүмкүн ошол бага. Машина кези каналы. Машина кезиден келсе дагы түшүп берем. Болду мынакей. Болду. Ушу машина кези каналынан көрдүм деп телефон чалсаңыздар жагымдуу кылып түшүп берем деп атат баасын. Болуптур, ийгилик сизге. Жакшы. Портер 1. Нарашка бар. 2001. 500 000 сом деп атат айтылыш баасы. Портер 1. Кабинанын үстүндө багажниги бар, нарашка бар. 1999, объемы 2.5. Бортунун ичин көрсөтөйлү. Пробег канчаны көрсөтүп атат? 280 000 эле. 500 000 сом кеми бар, а? Жакшы. Бул жакта Портер 1 турат. Шунда көрсөтөлү. Салам алейкум, канча деп атасыз аке? 560. Нарашкачы барбы? Жок экен. 560 000 сомдук Портер 1. 2001, объемы 2.6. Пробегин көргөнгө аракет жасайлычы. 266 000 километр. Жакшы. Так, бул жакта Портер 2. Интеркулер 2004, объемы 2.6. 650 000 сом. Нарашка көрүнбөйт. Салону. Жакшы. Бул жакта Портер 1 Россия темир номеринде. Ушундай темир номеринде Россиядан алып келинген Портерди дагы көрсөтүп коюңуздар деп суранып каласыздар мынакей. Будка 2006, объемы 2.6, узаткычы барбы? Бар экен. Иштейт турган абалда. 330 000 сом. Портер 2 интеркулер. Нарашка бар. 2005, объемы 2.5. 700 000 сом. Салону. Портер 1. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2003, объемы 2.5. Нарашка барбы же жокпу? Бар экен, кошуп берет экен. Бул өзү машинанын жанында көрүнбөйт. Пробеги 569 000 километр. Айтылыш баасы 600 000 сом деп атат. Портер 2 133 CRDI нарашка коюлган. 2016. Так, салону, отургучтарында жылытуу системасы бар, кондиционер, печка. Пробегин көрөлү. 161 000 километр көрсөтүп атат. Антизанос дагы бар.
Айтылыш баасы 800 000 сом болду. Порттор 1 2002. Кабинанын үстүндө багажнигі бар. Нарашка жок экен а? 660 000 сом деп атат. Баасы. Сатылдыбы? Канча сатылды? А, ошого сатылдыбы? А, мынакей. Көрүп отурчулар сатылыптыр ошол баага. 660 000ге. Насип болсун. Пробег канчаны көрсөтүп атат? Пробег канчаны көрсөтүп атат? 262 000 км. Жок. Портер 2 133 CRDI. Алып келгенге канча болду? 2 ай болду. 2 ай болуптур. 2016 объем 25, ээсин байланыш номер 555 08 09 46. Коробка автомат. Пробеги 117 986 км көрсөтүп атат. Кондиционер печкада. Басын канча дедиңер эле? Басын. 780 000 сом. Мында караганда нормалдуу айтып атат. Портер 2 133 CRDI, дубль кабина. 2018, объемы 2.6. Баасы 1 миллион сом. Мына жабык болсо керек, жабык экен. Мультироль, жылытуу системалары, кондиционер, климат да экен. Жакшы, авто функциясы менен. Бир зоналуу. Портер 2, дубль кабина бул дагы. 850 000 сом деп атат. 2017, коробка автомат. Ичинде азыр күн ысыкта кондиционер жандырып алып отурушат. Салкындап. Да, свежий келген Портер 2, родная краска деп жазылып турат. Боковой күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Пробеги 21 000 км, 2018. Ээсин байланыш номер 552 33 54 04. Муна жабык. Коробка автомат. Кондиционер печка. Баасын канча дедиңиз эле? 1 миллион 100 000 сом. Портер 2. Алып келгенге канча болду? 3 ай. 2019. Объемы 2.5. 133 CRDI. Баасы 12 000 доллар деп атат. Айтылыш баасы. Портер 1. 2002. Баасы 550 000 сом деп атат. Портер 1, нарашка бар. 2002. Пробег 361 938 км. 600 канча дедиңиз? 600 000 бе? Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажнигі бар. 1999, объемы 2.6. 450 000 сом. Портер 1. Жанында нарашка көрүнбөйт, кошуп берем дейт ээси. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2002. Пробег канчаны көрсөтүп атат?
151 000 Aha. 151 300 километр. Аз эле жүргөндө атат эси. Айтылыш баасы 480 000 сом. Портер 1, Нарашка бар. 1996 объёму 2.5 420 000 сом. Мынакей бул жакта эси өзү отурат. Ким тааныгандар комментарийге саламдап жазып коюңуздар. Биздин туруктуу көрүүчүбүздүн мунасы экен. Биз ушундай дайыма көрүп турат экен. Тоготор жерин айтып коёр анда, билесиң. 350 000 берилбей эле экен. 350 000 кичине кошсо бере бересиң. Мотор коробка жакшыбы? Жакында кылып келинди. Жакында жасалып келинген да. Миниш керек, айдаш керек, кызмат кылыш керек, а? Болду, жакшы. Могу жерде дубль кабина турат, портер 1, нарашкасы бар. 1999 470 000 сом. Оно баланям тапкан. Мына урматтуу көрүүчүлөр, видеобузду дагы жыйынтыктай берели. Чындыгында мага өттү башкача болду. Башкача болду. Себеби мына байкасаңыздар, портерлер ар жерде мындай бөлүк-бөлүк болуп туруп, бул аптада ушундай башкача болуп калыптыр. Эми калаарым ушул суранарым ушул базардын администрациясында мурдагы эле абалына эле коюп койсоңуздар аябай жакшы эле болот эле. Мына карасаңыздар өздөрү эле башаламан болуп турат. Бул жерде ар жерде чокулуп портерлер. О, жогору жагында дагы аралашып дегендей мурдагы катар жагында дагы канча мынчалар бар экен. Ушул ар бир видеолорубузду көрүңүздөр, тартылган видеолорубузду лайк басып комментарий калтырганча.